Намаз окуйм деген адам эмнеден башташы керек? Жакшы адам менен жүргөндөн башташ керек. Намаз окуйм деген адам намаз окуган адамдар менен жүрүш керек. Намаз окуйм деген адам ошондой адамдар менен жүрүп, өзүнүн тарбиясын алыш керек. Ошондо гана, кудайым буюрса, намазына бекем болуп кетет. Жаттагыла, намаз окуй бергиле деп койсок, ал адам жаттап коюшу мүмкүн, билем деши мүмкүн, бирок жанында анын жандап жүргөн жолдошу бузук боло турган болсо, кайра ошого чыгып кете берет да. Сөз бар го, досуң ким экенин айт, мен сенин ким экенин айтам дейт го. Ошол себебинен ким менен жүргөнүңдү билип коюш оңой эле да өзүчө. Ошол себебинен намаз окуйм деген биринчи адамдар сөзсүз мечитке көп барсын. Уялбай эле ошо мечитке билбесе деле барып алып, ошо мечиттеги адамдар менен улам намазды ошолор менен жыгыла берсин. Орусча «стерпится слюбится» дейт го. Ошондой, мисалы, улам тынбай эле бара берсе, иншалла, жүрөгүнө баягы эле адамдардын аурасы бар да, ошол аура менен намаз окуп кетишет.